Ассалам алейкум, туугандар! Бул ЛТР телеканалы. Бул жака өзүмдүн пультумду ала келген элем прямой эфирге комуз чертиш үчүн. Себеби телеканалдын өзүнүн үнүнүн настройкасы кадимки мен телефонго тартып жүргөн үндүн настройкасына караандабай да калат экен. Сапаты жагынан мындай өтө мындай жөнөкөй эле болуп калат экен да. Ошондуктан өзүмдүн пультум менен сапаттуу, эффектилери кошулган үн менен комуз чертип берейин деп келгенмин. Канчалаган звукорежиссерлор аракет кылып, жыйынтыгында кошо албай коюшту. Бирок кандай болсо дагы колдон келген аракетти кылып, жапайы үн менен болсо дагы түз эфирден комузду чертип бердик. Айтайын деген нерсе, буга чейин мен кадимки смартфон аркылуу тартылган видеолорду чыгарган видеонун үнү бул телевидениянын үнүнө караганда алда канча сапаттуураак. Демек, кандай болсо дагы биз сапатка өтүшүбүз керек деп айтмакчымын.